Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисин улантат: وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Бейиштин эң төрүдөн, эң жогору даражасынан бир үйдү кепилдик берем дейт. Ким үчүн? لمن حسن خلقه. Ким өзүнүн адеп ахлакын оңдосо. Урматтуу мусулман бир тууган, жумага келип, мечитте руку сажда кылып коюп, эки рекат фарз окуп коюп, хутбаны угуп коюп чыгып кетүү менен негизги максат бүткөн жок. Адеп ахлакты оңдо. Көчөдө жүргөнүңдө адеп ахлагың кандай? Машалла, намаз окуган адамдын колудан, тилиден башкалар зыян көрбөйбү? Соодаңды алдабайсыңбы? Керек болсо, машина айдаганда эреже менен жүрөсүңбү? Же жумага келдим деп кыйын болуп, кээ бирлер ушундай эме, биздин баткендиктер бетбак дейт, бети жок деген сөз, бактысыз деген сөз. Кээ бир ушундай бетбак.